Менен түз эле чабуулга жөнөдү. Байказанга жакындап келди. Баракелде, алгачкы салымдын ээси командасы менен мына быйылкы сезондо мыкты оюн көрсөтүп, жогорку лигага дагы жетип баргандыгын билебиз. Байтегин азыр түз эле тайказан түбүнө келди. О, мускашканын, керемет бир кайрылганын көрдүк. 25 секундда убакыт калды. Биринчи тайм. Алды кайрадан эле Байтегин мускашка аргымагы өзүнүн көрү калган, түз эле тайказан түбүнө жакындап келди. 5 секундда, төрт, үч, эки, бир, стоп! Таризде башталып уланып отурат. Рысбеков Майрамбек минген аргымагы Байрактар тайказанды көздөй ыргытылган улак. Ошентип, экинчи таймдын экинчи минутасында Рысбеков Майрамбек. Назырбек бул эми алгачкы минутадагы салым Талас шаарынын пайдасына жазылды. Биринчи минута, бешинчи катар саны, Бекзат уулу Назырбек. Молодец, красавчик. Талас шаары командасы Талантбек Көкселек аргымагы менен түз эле тайказанды көздөй жөнөдү. Кой деген кожо, ай деген ажал жок, барды түз эле ыргытылган улак. Жакшылык такымдан бир чыгарды да, кайра басты. Бирок атаандаштары мына туш тараптан кескилеп отуруп, азыр тайказанга ыргытууга эч бир мүмкүнчүлүктү бербей турат. Азыр өнөктөшү жакындап келе тургандай болсо, дегиче болбой эле экинчи катар саны, Руслан уулу Жакшылык. Төлөгөн уулу Бакыт, 92-жылы төрөлгөн. Осмотрга Бакай ата, Манас райондору келгиле, осмотрду көздөй түзүлгүлө. Мына бүгүнкү оюндардын баш жылдамысы Муратов Эсенкул мырза өзү барды. Осмотрдан өтүп, оюнга Илис уулу Кушчобой бара жаткан, өткөзүп берүүгө үлгүрдү. Айдаркан жаш көкбөрүчүлөрүбүздүн бири, 2004-жылы Точка минген аргымагы Точка. Азыр жакшы бир жаздырып өтүү болду, бирок азыр тайказан түбүнө жакындап келген, күч аракетин жумшап, коргонууну мыктап, дыкаттык менен коргонуп, атаандаштарынын аракетин көрүп аткан бул эми албетте Чүй Токмок командасы. Мына эми Айдаркандын такымына жармашып алган жигиттерди көрүп атабыз. Салам салам. Ошол учурда дагы мыкты бир деңгээлде жылчыктапты дагы, салымды салган кадимки Айдаркан. Менен тааныштырууну баштап алайын. Мына чабуулга чыгып бара жаткан ушул Манас району командасы менен тааныштырууну баштайын. Кунасов Шамил, команда капитаны, Макенов Мирза минген аргымагы Койгүрөң, Рапбек уулу Нооруз Орден, Сүйүналиев Тетиш Тайсон, Кенжетаев Талгат Даран. 1-0. 45 секунда убакыт калды биринчи тайм жыйынтыкталарына.